Мээримдүү болсун. Ар кандай жаман нерселерден, элден, көзгө көрүнгөн, көрүнбөгөн ар кандай балалардан баарыбызды сактаган болсун. Бүгүнкү Албан, красавчик балам. Мен сен үчүн катуу сыймыктанам, жакшы көрөм. Себеби Албан тууралуу бир эки ооз сөз айтпай койсок болбостур. Үчүнчү мектеп, гимназия. Биз мектептин спорт залын кечкурун волейболго арендовать кылабыз. Албандар мектепте окуйт, жаш балдар. Анан бир жолу арендага кирсек, директори таң калат да, директор таң калат. Силердин балдарыңар бүгүн кечке силер базарда турасыңар, кечкурун келип топ ойнойсуңар, кайсы убакта балдарыңарга сабак үйрөтөсүңөр дейт. А бирок таң калыштуу болгон, ал жерде казактардын дагы, орустардын дагы, биз гордиться кыла турган күчтүү Албан жигит. Балам, бактылуу бол. Сен ар дайым алдыдасың, бийиктерде көрүнө бер, балам, ата энеңди сыйлаган мыкты жигиттерден бол. Амин. Акбирек кабыл болсун. Анан мен бул жерде кудалар боюнча да бир эки ооз айтып койбосом болбостур. Менин жакын досум Зайыр деген башкалардан болот экен. Алла Таала дагы бириктирип, дагы да жолуктуруп отурат. Эгенбай, мен ал жердин тузун татканмын, ал Аяштанын колунан чай ичкенмин, ысык чайын ичип, тамагын жеп, ал жерде достор менен кеңири чайлашып жүргөнбүз. Абдан жакшы жер. Албанчик, красавчик балам, жакшы жерден үйлөндүң. Куда 1000 жылдык болсун, күйөө 100 жылдык болсун дейт. Эки дүйнө бактылуулукту каалайм. Ай, баракелде. Амин. Акбирек кабыл болсун, ата. Келиңиздер. Келиңиз. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Албанбек, бактылуу болгула экем, а? Ошо ата энеңе күйүмдүү жаштардан болгула. Ошо эгер сыйласаң, Кудай кааласа, баары болот, иншалла. Мына, бактылуу болгула. Баракелде, рахмат, айтканыңыз келсин. Неме, женский роддон бирөө дейт, ошо менен бүттү дейт. Келиңиз. Урматтуу туугандар, биздин жамааттын, Степногор деген жамааттын атайын уюштуруучу жигитибиз бар, Бектур деген жигит. Ар дайым ушундай жакшылыктарда баш көз болуп уюштуруп жүрөт. Ушул жигитке бир жакшы сөз берсек дагы, бул жигитибиз абдан жакшы да ырдайт, бирок бир эсиңерде болсун. Болду, ата. Атам азыр ырдайт деген жерин тартып чыгара бербейби тиктокко, макул беле? Келиңиз. Ассаламу алейкум, урматтуу бүгүнкү тойдун кадырлуу коноктору. Эгенеке, жебеже, куда кылып болсун, жаштар бактылуу болсун, ушу тилеген ой максаттарга.